Эми негизинен урматтуу мекендештер, резервдеги эки беттештин жыйынтыкталып, Саиджар Бакиров жана Рыскулуулу гана жеңишке жетишти. Эми болсо чейрек финал расмий түрдө башталат. Экинчи айлампа чейрек финал. Биз мелдештин эми гана жарымына, тең жарымына келдик деп айтсам болот. Алдыда бүгүн сенсация жаратып калыстардын көпчүлүк пикири менен жеңишке жеткен Арген Маратбек жана ошондой эле Сайыпжан Бекулан Сайыпжан уулун дагы 2-1 эсебинде тизе бүктүргөн Алманбет Нусратилла уулунун беттешине ортоктош болобуз. Азыр биринчи болуп Арген Маратбек уулу ортого чыгып келе жаткан учуру Тайманбас командасынан келип катышууда. Арген Маратбек уулу буга чейин Горилла Файтинг Чемпионшип уюмунда дагы Тайманбастын мушкерлери катышып жүргөндүгүн жакшы билебиз. Тайманбас негизинен ушул Россиядагы мекендештерибиз тарабынан ачылып түптөлгөн команда. Ал эми бүгүнкү мелдеште чындыгында Ариет Бекишевди утуп алганы Арген Маратбек уулун көпчүлүк жакшы эле тааныштырып отурат. Негизинен беттештери өтө көп. Бул мушкердин жаш экендигине карабастан буга чейин урматтуу мекендештер Кобра кайманаттуу Арген 18 профессионалдуу беттеш өткөргөнгө жетишкен экен. Ал эми анын атаандашы Алманбет Нусратилла уулу Мурат Темирхановдун шакирти Исхак Разаков командасы буга чейин Тагайби командасынан катарынан чыгып жүргөн. Акыркы эки беттешинде чындыгында Алманбеттин жолу болбой калды. Биринчисинде эсиңиздерде болсо ошол Нарында Куланак айылында өткөн ВЭФ Гран-при мелдешинде дал ошол уюмдун эң жеңил салмак чемпиондугунда титулдук беттешке чыккан болчу. Бирок анда казакстандык мушкерге жеңишти тарттырып жиберген. Андан кийин Кочкор Ата шаарында болуп өткөн Гран-при мелдешине дагы катышып, бирок анда дагы тилекке каршы Алманбет Нусратилла уулу жеңишти атаандашына алдырган. Анткени менен акыркы мезгилдерде белгилүү кыргызстандык ММА тармагындагы менеджер Марат Бекмуратовдун тарбиялап жаткан жакшы уулдарынын шакирттеринин бири Бекулан Сайыпжан уулун утуп алды. Бул көпчүлүктү менин оюмча таңкалтырса керек, себеби Бекулан дагы акыркы 5 беттешинде жалаң гана жеңишке жетишип жаткан. Өзбекстан, Россия, андан сырткары дагы башка чет өлкөлүк гана промоутердик компанияларда беттеш өткөрүп жүргөн Бекуландын бираз жолу болбой калыстардын эки тараптуу пикири менен Алманбет Нусратилла уулу экинчи айлампага чыга алгандыгын көргөнбүз. Албетте эки мушкерге тең биз ийгиликти каалайбыз. Эки тарапта тең азыр жеңишке жетүү мүмкүнчүлүгү бирдей деп баалайм. Эми калганын үч раундка созула турган, ар бир раунд 4 мүнөттөн созула турган беттештен кийин гана биле алабыз. Азыр кайрадан тааныштырат. Чемпион Санкт-Петербурга по панкратиону, по вольной борьбе и по боксу. Профессиональный рекорд 11 побед, 7 поражений. И на Олимпиаде тренер Тургумбаев Самат представляет бойцовский клуб Тайманбас. Кобра Маратбек Арген. Санкт-Петербург шаарындагы Тайманбас командасынан келген Арген Маратбек уулун тааныштырып өттү. Эми анын атаандашы профессиональный рекорд 5 побед, 2 поражения и 0 ничьи. Тренер Темирханов Мурат. Команда Разаков. Встречаем. Нусратилла Алманбет. Окей, Нусратилла уулу Алманбет
байланысты бүгүнкү күндө болгону 18 гана жашта, бул албетте келечеги али алдыда дегенди түшүндүрөт. Келиңиздер анда эки мыкты мушкердин ортосундагы эрөөл башталды. Баарыбыз үчүн кызыктуу бир беттеш болот деген ниетим бар. Талашсыз түрдө мына көк бурчтан чыккан Тайманбас командасынын өкүлү тажрыйбалуу Арген Маратбек уулу Кобра Кайманаттуу мушкер эми ага каршы сөз түрдө анын атаандашы Алмамбет дагы татыктуу беттеш өткөрүүгө аракетин көрөт. Алгачкы мүнөттөр, алгачкы көз ирмемдер азырынча эч кандай өзгөчө аракетте көрөлүкпүз. Аркен Марат уулу Арген бат-баттан абалды көзөмөлдөп беттеште үстөмдүгүн көрсөтө баштады жана анын узаткан соккулар дагы таамай тийип жаткандыгын көрүүдөбүз. Негизинен биринчи эле беттешинде бул гран-при мелдешинин башкы фавориттеринин бири Арет Бекишевди тизе бүктүргөн Арген Маратбек уулу андан көп нерсени күтсөк болот жана анын азыр эки соккусу бул жолу Алмамбетке бир топ кыйын абалды жараткандай. Азырынча биз ММА эмес кикбокска ортоктош болуудабыз жана ой бул жерде Алмамбет дароо абалды көзөмөлдөгө өттү. Анткени менен муун тыкмасына кабылып калбайбы деген суроо азыр өтө жакшы кармап жаткан учурум жана беттеш бүттү. Кайрадан эле буга чейинкидей тарызде муунтуу аракети Арген Маратбек уулу ошентип Алмамбет Нусратилла уулунан күчтүү болуп жолун узатууда, улантууда. Демек башкы фаворит алмашып келип азыр дал ушул Арген Маратбек уулуна карары Арген Маратбек уулу фаворитке айланууда. Биз албетте куттуктайбыз ал пол жарым финалга жолдом алгандыгын дагы сиздерге айтып өтөбүз. Ал эми Алмамбет Нусратилла уулу кийинки мелдештерге жакшы даярданат. Азамат Арген жалпы ММА күйүүчүлөрүнө өзү жөнүндө жакшы сезимдерди калтырууда.